Менин артымда турган бул ылай баскан талаага жакынкы жылдары заманбап турак жай комплекси курулат. Мамлекеттик ипотекалык компания Кара Балта шаарында 60 блоктон турган заманбап турак жай комплексинин курулушун мына баштаганы турат. Мына техникалар расмий мүнөттөрдөн кийин расмий старт берилип, ишке түшө баштайт. Кара Балта шаарынын тургундары, урматтуу президентибиздин жарлыгына ылайык 2023-жылы баардык мекендештерибиз убактысы менен келип үйлүү болот деп мына сөз берген. Бүгүн мына ушул урматтуу президентибиздин коюлган тапшырмалары өз убагында акырындык менен аткарылып атат. Мына буюрса, эч ким ойлогон эмес да, совет заманынан баштап мына ушул Кара Балта шаарында эч кандай бир мындай заманбап, бүгүнкү күндө талаптарга жооп бере турган мына ушул үйлөр салынбаптыр. Бул эми баардыгыбызга белгилүү. Бүгүнкү күндө 15 кабаттан турган, өзүңүздөр азыр тасмада көргөндөй, 60 блок, 4400 мына 20 батир ушул жерге салынат. Кара Балта шаарына 32 гектар жери, мамлекеттик ипотекалык компанияга 32 гектар жер тилкеси бөлүнүп берилди. Бүгүнкү күндө ошо 32 гектар жер тилкесине мамлекеттик ипотекалык компания тарабынан 60 блоктон 15 кабаттуу батирдин салынышы азем, бүгүнкү азем болуп жатат. Андан сырткары батирдин санын эсептесек, 4420 батир баардыгы биригип 16 блокко коммерческий каралган, магазин, аптека, тиги бу жана башка сыяктуулар. Андан сырткары бул инфраструктура генпланы өтө жакшы, бала бакча, мектеп эки экиден каралган, өзүнүн балдар ойночу аянттар, теннис ойночу, футбол ойночу аянттар каралган бул жерде.